Касиеттүү Ысык көл калаасы нечендеген таланттардын мекени. Ушул чакан айылдан чыккан өспүрүм кийин баралына келгенде 20-кылымдын белгилүү опералык ырчысына айланып, анын кайталангыс коңур үнү дүйнөлүк белгилүү сахналарды багынтып, угуучу көрөрмандардын арзуусуна татыйт деп ким ойлоптур? Bir 1940-жылы 23 февралда Фрунзе шаарында геолог Абдылда Миңжилкиевдин үйүндө туңгуч уулу Болот төрөлөт. Абдылда кесибине жараша узак геологиялык экспедицияларга кетип, кыйынчылык учур болгондуктан кичинекей Болотту апасы Бахруш Хасанова Ысык көлдөгү чоң энеси Урумканга берип, өзү заводко кирип иштөөгө аргасыз болот. Касиеттүү Ысык көлдүн жээгинде жайгашкан Торайгыр айылы Кыргызстандагы айылдардан сыртынан караганда анча деле өзгөчөлөнбөйт. Бирок сиз анын тарыхына бир аз өңүлүп карасаңыз, анын кылымдарды карыткан тарыхы сөзсүз сизди кызыктырбай койбойт. Торайгыр жергеси кылымдап келген кыргыз тарыхын тастыктаган байыркы эстеликтерге бай. Бул аймакта биздин эрага чейинки 6-кылымдагы сак усун күмбөздөрү көп кездешет. Биздин ата бабадан калган көөнөрбөс эң жакшы каада салттарыбызды азыр дагы улап, ошол биздин Торайгыр коому дагы ушул Болот Миңжилкиевди, Иса Акунбаевди, Сатар Ильясовду, Молдогазы Тогобаевди, андан кийинки окумуштуу Токтосун агайыбыз, акын Совет Руманбетов агайыбыз, мына ушулардын баары биздин жүрөгүбүздө, элесибизде дайыма сакталып, айылыбызга, элибизге, журтубузга даңазалайлы деген максат. Анын агасы Мамбеталы деген бар, эң улуусу. Ал болсо Нампол финансы Кыргызстан. Эң биринчи Касем Булатов деген чыккан эле, теги КГБшник биринчи. Андан Абдылда Миңжилкиев Болоттун атасы. Абдырахман Булатов деген биринчи губернатор, Мамбеталы Булатов деген ушу финансы министри болуп, ушу Верховный Советке кандидат болуп жүргөн кишилер. Ошолордун тукумун улоочу Болот Миңжилкиев. Эмне үчүн тиги Булатовтар деп анан Болот болуп калганы, Болоттун атасы Абдылда. Абдылданын атасы Миңжилкы, Миңжилкынын атасы кайра Болот. Ушу чоң атасынын атынан койгон экен да, ошон үчүн Булатовдордун аты Болотко байланышып калган. Мен айтам Миңжилкиев көкө. Ушул жердин башкармасы болгон. Анан жанагы тиги талант айтпады, тудасты болду анан кийин деп. Ошо боюнча репрессияга кетип атылып кетти. Агасы атылды, яраганын бир тууган иниси атылды. Репрессия депчи. Кичинекей өспүрүм Болот мына ушул Торайгыр айылынын көчөлөрүн бойлоп, балалыктын таттуу учурларын Урумкан чоң энесинин колунда мына ушул 2 бөлмө үйүндө тарбияланган экен. Азыр бул үйдүн урандысы гана калган.
Бул эми Болот Миңжылкыев негизи айылда чоңойгон бала. Айылда чоңойгон, кимдин колунда чоңойду дебейсиңби? Бул чоң энеси Урумхан деген болгон. Урумхан Муңайтпастын кемпири да. Ошол кемпирдин колунда чоңоюп ушул үйдө жашаганда бул үй болсо 1960-жылы салынган да, ушу Урумхан чоң тайыны, мага тайыны, ага чоң эне. Чоң эне салган да. Анан кийин крыша жабылбай ал киши кайтыш болуп калды. Анан Болот Миңжылкыев болсо тиге кетти да, кетет да. Урумхан, анан тиги жакта Айша деген Миңжылкыйдын токолу бар болчу, кичүү аялы. Ошол Али деген тайынам, Галича деген тайынам, ушу 4-5 тайынын ордунда мен чоңойдум. Колумда жагы. Ушу тегеректе турчубуз да баарыбыз. Болот экөөбүз ушул жерде чоңоюп өскөнбүз. Ар дайым болуп каникулга тараган сайын ушул жерде болчу эле, экөөбүз тутушуп ушул жерде эле жүрчү элек. Ал кезинде эле болот, ушу бала кезинде эле ырга аябай шыктуу болчу. Могу жерде Бообек деген бир досу бар, ал досу экөө ой эшекти минип алып, ой кыдың эшегим деп алып эле жарышып алып көлдү көздөй жөнөшчү эле. Чоң өстүк энедейбизден. Ошондо эле ырдап жүрчү бирде берет. Ай, зок кылдыба. Эмне десем болбой эле ырдай берчү. Эшек менен көлгө барчу элек. Эшекке минип алып да ырдай берчү. Ай, болот. Ырдабачы. Түшүнбөйм эмне ырдаганын. Ошо ыргы эле жакын болчу. Анан bir күнү эшек эмесин могу оң жагындагы, сол жагында ошо боо жерин тиштеп алган экен. Анан биз күлүп калчубуз, эшек кантип тиштеди депчи. Анан эшекти жөнмүнбөй кыйкырса керек да, экен дагы ырдапчы. Ошол кезде бир жерде чоң энелерим бар болчу. Айша деген Акитай Батырдын кызы, мен чоң энем, анан тиги Али апам, Урумхан энем дегенде Урумхан өзүнүн энеси. Ошолор бар. Ой, эмне бакырып атат деп энемдер айтса, ал тиги чоң энем айтчу эле, Айша чоң энем. Ой, бул атагы чыккан атактуу чоң артисттерден болот. Жөн койгула кыйкыра берсин деп ошентип калар эле. Моя земля. Здесь я родился. Моя родина. А что это такое? Как трудно ответить на этот вопрос. Наверное, родина – это то, что дается тебе с детства. Твое первое ощущение этой земли, по которой только начинаешь ходить. Твое первое ощущение красоты этих гор и долин, где ты растешь, где жили твои предки. Кийинчерээк өспүрүм Болотту ата-энеси Фрунзеге өз колуна алышат. Бир жолу апасынын курдашы Чолпон Жаманова Болотту опера театрына Айчүрөк операсына алып барып, сахнадагы көрүнүштөр, музыка жана артисттердин ыр менен сүйлөшкөндөрү Болотко абдан чоң таасир калтырат. Төрт жылдан соң жайкы каникулда Абдылда уулу Болотту Москвага ала барып, ал жактан чоң театрга кирип калышат. Спектаклдин жүрүшү, аткаруучуларды көрүп, ал атасындай геолог болом деген кыялынан кайтат. И это так запало мальчику, говорит, вот в душу, что он где-то во Фрунзе, уже во Фрунзе, нашел пластинку с арии Бориса и все время, говорит, с патефона слушал его. Все время слушал. И один раз он, говорит, спел уже без пластинки сам. Прям точь-в-точь мама вспоминает. И она говорит, я поняла тогда, что Булат геологом не станет, как мечтал отец его. Он будет певцом.
Первое знакомство с Булатом у нас было в 1957 году. Тогда он поступал на студию, оперную студию при театре оперы и балета. Мы с Реней Нурманбетовым стоим. Это был просмотр в балетном зале. И мы с Реней Нурманбетовым стоим у палки, и они маршируют. Проходит просмотр. И Реня Нурманбетовна говорит: о, какой красивый парень. Но когда мы только познакомились, поженились, только тогда, знаете, они на меня все смотрели. Булат действительно, что молодой. Я-то не знала, что он моложе меня. Мне казалось, что он старше меня. Ошентип келечекте опера ырчысы болуу максаты менен ал 1961 жылы Москва консерваториясына тапшырып, тилекке каршы өтпөй калат да Ташкенттеги театралдык институтка документтин тапшыруу үчүн келип, экзамен алдында ал Ташкенттин көчөлөрүн бейкапар кыдырып жүрүп, кокусунан Ташкент консерваториясына баш багып кирип калат. Коридордон бейтаныш мугалим: бизге келдиңерби деп класска алып кирип угуп көрүшүп, вокал классына абитуриенттер аз тапшыргандыктан аны даярдоо курсуна дароо сунушташат. Студенты, он чуть постарше меня. Естественно, у него чему-то учились, потому что он уже какой-то опыт имел. Ну и, конечно, голос. Особенность в этом. Его удивительный голос. Даже он, когда разговаривал, его потрясающий бас. Хочу похвалиться, все-таки особенно в тот период Ташкентская консерватория имела хороший авторитет. Айтып қалшы, қырғыздар талантты ел болады. Мен оқушымын да. Болатын ырғақты, болот деген мировой уровендегі ырчы болады. Болот 1000 жыл қиыпта болады деп. Енді бүгінгі күнге шейін осыдан жүрішпей жүрішеді. Көп барам да Ташкентке. Болоттун чыгармачылыгын консерваторияда окуп жүргөндө эле байкашып, ага Ташкенттеги опера театрында негизги бир нече партияларды аткарууга сунушташат. Когда он сюда приехал, у нас тогда был главный дирижер Руттер. В концерте Булату, он там две вещи исполнял. Конечно, фурор был. Он исполнял русскую песню вдоль по Питерской. И обычно в концертах. И куплеты Мефистофеля. И Молдобасанов дал поручение Мироновичу с Булатом подготовить две роли. Это Мельника в «Русалке» и Мефистофеля в «Фаусте». Ошентип кыргыз опера сахнасында жарк этип жаңы ысым пайда болот. Сердечно прославляя истукан, люди разных каст и стран пляшут в круге бесконечном, сокрушая едет зал, сокрушая едет зал. Господа поправил мол, поправит зал, Господа поправил мол, поправит зал. Москва, Кремлевский дворец съездов, спектакль Большого театра Союза СССР, опере Гуно «Фауст» выступают певцы из Фрунзе, народные артисты Киргизской ССР Карыгуль Сарбаева и Булат Минжелкиев. Успешное выступление киргизских артистов – достойный подарок москвичам в год славного юбилея нашей республики.
Ал Харьков конкурсунан соң Чайковскийдин Евгений Онегин операсында Греминдин партиясын алып чыгат. И вот тут и получился у Булата такой подъем, и вот все время, куда его стали его приглашать. А тут Фурцева, оказывается, Кондучаловой сказала: а подумайте об этом молодом человеке по поводу Италии. Биринчи жолу ушул Москвада окуп жүргөндө чоң театрда рабочий сцена болуп иштеп калдым. Бир маалдар кыйкырат: Саша эле, Саша, быстрее, беги, быстрее деп. Тиги театрдын ичине чуркап бардым. Эмне болуп кетти десем, сенин земляң ырдап атат. Ласкалыга угулуп атат. Комиссия отурат жакта деп калды. Анан ошо чуркап барып сахнанын берги туруп анан угуп калдым. Балкондо Гүлипа Кондучаловна отурат. Комиссия отурат биринчи партерде. Анан ушул үч арияны ырдады. Биринчиси это Мельниктин биринчи ариясын «Что вы, девки молодые» дегенди. Экинчини Греминдин ариясын ырдады. Үчүнчү Филипптин ариясын ырдады. Анан ошол бүткөндөн кийин оркестр, эми ал оркестр чоң театрдын оркестри. Турушуп деревянный баягы бөлүмдөр, тиги скрипка, альттар, эмелер баары смычок менен ургулашып, аплодировать этип. Медный группалар болсо кол чаап, ушунчалык тосуп алышты. Но его именно привезли в 1967 году и в этой самой, в приемной Екатерины Алексеевны Фурцевой мы познакомились, встретили все. Это уже на всю жизнь осталась у нас дружба. Вот у меня как раз со стажировки 3 друга. Это Зураб, вот, и Коля Огренич, и Булат Меджилкиев. И когда я впервые услышал его, я был поражен совершенно мощью голоса, его диапазоном, красотой тембра, вообще глубиной, знаете, исполнения. Потому что, знаете, мало иметь красивый голос. Особенно сегодня и для исполнения оперных партий. Нужно иметь интеллект, нужно иметь очень много знаний, нужно иметь такой расширенный кругозор для того, чтобы уметь воплощать вот идеи композитора, особенно в классических. Он был незабываемый Кончак в «Князе Игоре». Я был на спектакле. Это было вообще нечто. Слушай, молчишь ты. Если хочешь любую из них
жылы Москвада бір ай болмадық па, чоң театрда. Ошол кезекте биздин театр мен оюнда дүйнөлүк орун экен. Как раз Дон Карлос деген опера. Анан мен бош элем, партерде отурабыз. Филипптин ариясы башталып, баягы анан ырдап атат. Ария бүткөндөн кийин элдер туруп, браво бис деп бакырып өкүрүшүп, оркестрди дальше ойнатпай койбоду. Топот этишип, еще раз повторить деп. Бакырып, прямо как будто бир жинде болгондой болду публика. Он отличный был кончак. Великолепен был Борис. Он повторил взял внимание зала, как Саша Огневцев делал всегда. Вон там, в углу, колышется. То есть этот посыл был настолько точен, как у Огневцева Саши. То есть все забылось. Забылось, что он киргиз. Забылось, что чуть-чуть обличие. Но в легендах и мифах Большого театра это играло роль то, что в свое время Комиссаржевский делал его монголоидным, как он был. И это шлейф оставался. И хотя в то время современный зритель уже был, так сказать, привыкли к Шаляпину, привыкли. Вот там! Что это? Там, в углу! Колышется, растет, близнеца, рождает история. Чур, дитя! Нельзя твой прикатить. Чур, дитя! И я! Воля народа, чур, дитя! Господи,
1975 году состоялась поездка в Соединенные Штаты Америки. Это была как бы делегация такая комсомольская, молодежная, но и в ней внутри была творческая группа. То есть это был Булат, я, из Грузии, по-моему, тоже кто-то был. Но, честно говоря, так основную концертную нагрузку нес Булат и я. Ну, Булат, конечно, вот в классическом измерении, а я более так, эстрадном направлении. Но надо сказать, что и его выступления, извините за нескромность, мои выступления проходили, нас принимали очень тепло. Я всегда говорил: Булат, я буду гордиться, я что с тобой на одной сцене, причем не где-нибудь, а в Америке. Первые гастроли Большого театра Метрополитен-опера, и там потом в Вашингтоне, в Кеннеди-центр, великолепно его принимали. То есть это говорит о том, что достойный представитель, как говорится, не только киргизского народа, а всей семьи советских народов, всей. Я просто гордость переполняла, что Булат Абдуллаевич где-то там, за рубежом, свой, уважаемый и восхищаемый такой. Понимаете? Это было прекрасно. Это редко бывает такое. Редко. Ал киши менен 1985 жылы Москвада бүткүл дүйнөлүк жаштардын фестивалы болгон. Ошого мен БЦК комсомолдон 1 жыл командировкада жүрдүм Москвада, ошол фестивалды даярдап. Бизде да делегация барыптыр. Делегация барып, анан кийин бир күн эле ошо билетный управлениеде Асанхан Жумакматов, Болот Байкедер жүрөт, парк Горькогда. Анан биздин Кыргызстандан да 3 боз үй тигишип, ада салт үрпада, этнографиябызды. Анан мен ошол жактамын. Аскар, колуң бошосо ошол жака келип тур деди да. Кечинде кеч бошойм. Анан кийин барам ошол боз үйлөргөчү. Боз үйлөргө барсам, биздин жанагы боз үйүбүз өзүнчө эле баягы бүт республикаларда ошол эме болуп калыптыр да. Борбор болуп калыптыр. Благодаря ошол Болот Байкенин ушунчалык баягы душа компания экен да. Бүт болгон жанагы эмелер, грузиндер, саткилар, армяндар, украинецтер, орустар баардыгы эле ошо Болот Абдуллаевичти. Аги аябай тамашакөй, анан анекдотторду да айтат экен, тим эле баягы төргө отургузуп коюшат экен Болот Байкеничи. Анан кийин Болот Байке баягы бүт жанагы Саткилова, жанагы бүт народный баягы дүйнөдөгү баягы эң знаменитый артисттердин. Мына менин братишкам деп төргө отургузуп коет мени. Отур депчи. Анан жанында турат. Кадырлуу, мен ушунча кадырлуу, ошону мен оозум ачылып калбады ошол жердечи. Ал 17 жыл Абдулас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында солист катары эмгектенди. Дүйнөлүк орус-кыргыз операларындагы башкы партияларды аткарды. 17 жыл Болотмун Жылкыевдин үнү ушул театрда жаңырды. Бул учурлар кыргыз опера жана балет театрынын гүлдөп өнүгүү мезгили болуп калды. Чыгармачылыктан сырткары ал ошол учурда коомдук иштерди алып барып, алгач Кыргыз ССРинен жана ССР Жогорку Советине депутат болуп шайланган. Каарманыбыз кыргыз маданиятын чет өлкөлөрдө жайылтууда чыгармачыл топтор менен көптөгөн өлкөлөрдө болду. Amal kalça
көп шығып қалдым ғой гастрольға. Швейцарияға бардық, Италияға бардық. Италияға барғанда «Бонасере, сеньор» деп, «Бонжорно» деп, осындан үйрендім мен болоттан. Өте өзін сақтап, қолқы суық дейді, адам қолқы тігіндей болып өйті. Мұндай ол, мысалы Козловскийдің оранған шарфер 10 метр. Мен өзім бір жолы, молодой человек, помоги, пожалуйста, мне. Раскручивать 10 метрдей бар, қыштың күні тек оранған әмелері. Бұл еш андай мәселе, жөн екейлі, ешқандай суықта даже емесін тонын жағасы ашық. Ошо бір ғана жолы Ошто орып қалды. Анда Кульматов деген бірінші обкомның бірінші секретары үкі абдан дос екен. Анан мерген охотаға алып шығыптыр. А ертесі как раз Фауст. Біз трупа барғанбыз да, Ошто где-то бір ай бүт спектакльдерді қойдық да, основной спектакльдерді. Ошанда орып қалыптыр. Но қиналды, қиналды, онан спектакль бүткенден, слушай, Сабаш, нужно банк поставить, иначе пропал. Ана мен шұрқап барып, аптекадан бір кішінекей банкаларды алып келіп, ана қыдыратанын қойдым. Ертесілі жақшы болып кетті. Приехала съемочная группа, поет Булат Межелкиев, был фильм-концерт. Снимал его московский режиссер Косарев. Булат говорит, поехали на Иссыкуль, да, ко мне в деревню, там, говорит, и пару дней, говорит, на берегу Иссыкуля снимем эпизоды. Ну, тогда сухой закон был время перестройки, это голодное время было, и я где-то 2 бутылки водки нашел, приезжая к нему, магазин «Океан» он жил, и он выходит, тоже сеточку, авоська есть, там бутылка водки, там консервы или все такое. Я с Буладом, как откажешь? И он, я же разливать должен, молодость такие, И потом, значит, там пару дней были, он порано зарезал во дворе, там друзья пришли, эти москвичи сели, и Булат Бешмара, когда делали, он прям вот так рукой говорит, открывай рот. Просто... А что делать? Вот так познавали москвичи, что такое кыргызский бешбармак. КАЗ-24, Волга у него была, он на этой Волге он ездил, наверное, 30-35 км в час максимум ездил. Вот так потихоньку, до меня доедет, а там нужно был заезд и всего вдоль всего дома у меня в конце был первый подъезд, И он даже боялся заезжать. Там заедет до половины, говорит, остановится, говорит, пускай здесь стоит. Но он не любил. Водить машину он не любил. 80 жылдар болса, ушул гаражга бир ГАЗ-24 кирип келди. Анын ичинден раматтылык Болот байке түшүп, балдар Болот байкеңердин машинасы бузулуп атат, ошону оңдоп бербейсиз деди да. Темирбек деген байкебиз бар, экөөбүз оңдоп, анын ичинен артисттер түштү окшойт. Чет мамлекеттен келген артисттер экен, Россиядан келген Боек байке болуп. Аны ошондо көргөм кимди, Болот байкени. Ушундай татынакай сулуу, бойлуу ишкен, ошону машинесин оңдоп, жасап бүтүп, анан ага келгенде той түшүп калды гаражга. Аны ошол оңдоп бүтүп, анан кийин байкемдин бир машинесин айдап алайынчы деп, анан бир гараждын ортосунда бир чоң бокс бар, ошону бир жолу айдап көргөм да, ошондо ГАЗ-24 деген чандале бир кишилер айдачы. Биздин көл өрөөндө таштанбай акпаттын Болот байкеде болсо керек ошол. Ошону айдап көргөнбүз да, ошондо көргөм ушундай. Ушу байкени. Ал положениясына, же болбосо бир анын кызматына, анын же бир мындай эчтемкесине караш эмес да. Любой адам мейли ошол театрдын слесарь болсун, рабочий сцена болсун, дос болуп алчу. Мүнөзү ошондой эң эле жөнөкөй болчу. 1972 жылдан тарта ошол эле учурда искусство институтунда вокал өнөрүнөн сабак бере баштайт. Жарым жыл экөөбүз такыр тил табышалбай койдук. Сапар, деп айтчы дейт. Скажи мне просто Мен
позицияда үйде деп ту черт возьми деп эле жерди деп калат. Ошентип анан где-то жарым жылдан кийин гана кичинекей эмеге келдик. Ал кишини ова ты понимаешься дейт, но ты не хочешь. Ты боишься потерять школу Адана. Мен ал кишини абдан чоң уважать этем, билем ал кишини. Но ты вспомни, канча жашта эле сен барганда дейт. Мен айттым 74-те. Так вот аласы 79-да. Он реально некоторые у тебя переходные ноталарды мындай темныйраак кылып салыптыр. То есть он уже не слышит, не тот адам илгерки. Де онан ошентип анан тил табышып кеттик. Келечегинен көптү үмүттөндүргөн окуучусу Даниил Ильясов чоң сахнаны таштап, Караколдогу педагогдук ишке ар кандай себептер менен кетип калганда абдан кейиген экен. Опера балет театрга эми барам деп атып жылдар өтүп кетти. А Болот агай болсо жылда келчү. Анан тамашалап, "Эй, Даниил, дурак, когда вернешься к театру" деп келчү үйгө. Ошентип анан агай барам. Ай, сен үй салып эмне кыласың? Саган үйдө өкмөт берет. Ай, сен ордуң опера балет театры деп ушундай абдан айткан күндөрү болду. Ошол убакта мен өзүм билбепмин, Болот Меңжилкиев агайымын классына жазылыппын. Ага чейин агайда кыргыздар деле аз окуучу, основной ал жактан, Россия жактан, башка жактан келгендер көбүрөөк окуучу да. Айылдан келип бир тааныбаган эле вокалды анча билбеген адам болуп, биринчи ошо Болот Меңжилкиев агайны классына мен отуруп калдым. Бул мага бир шанс деп коет. Бүткөнчө мен агайым Болот Меңжилкиев агай алып жүрүп, мен агайдын тенор үнү боюнча мен бүттүм. Эң акырында ошо агайдын мага берген таасири аябай чоң болду. Болот агайдын артыкчылыгы жөнөкөй болчу. Бир 1988-1990 жылдары каарманыбыздын чыгармачылык жана жеке жашоосунда кескин өзгөрүүлөр болуп, ал жубайы Рейна Чокоева менен ажырашып, балет бичеси Фаина Лебедева менен бирге Ленинграддагы Мариинский театрынын башкы дирижеру Валерий Гергиевдин чакыруусу менен Орусияга кетишет. Он мне единственное, что сказал, говорит, ты знаешь, я все равно, у нас получится, как у моих родителей. А его родители разводились, а потом через 7 или 5 лет, я не знаю, они сошлись. Но он всегда говорил, ты знаешь, что бы ни случилось в жизни, ты для меня всегда единственная. Когда он уехал в Ленинград, а я поехал на соревнования, там соревнования были по плаванию, и мы встретились. Он только получил квартиру на Московском проспекте, двухкомнатная квартира была, И он тогда уже с семьей расстался, и у него была жена Фая, она администратор была. И я когда с ней разговаривал, у нее была тетрадь, и у нее за 2 года вперед у него было расписание, где он поет и что он поет, понимаете? А что в ближайшее время гастроли? Гастроли нет, в ближайшее у меня вот сейчас премьера должна быть Катерина Измайлова. Угу. И сразу я
Сан-Франциско. Ой, в Лос-Анджелес. А там что? Ялан. Ялан. Арена. Там что, сборная будет? Нет, да. Да. Ну, ведущие солисты наши. Угу. Все великие наши. В смысле, там Вадимон наш. Ну как, Григорян. Театр-то у нас не работает. Он подолгого, а остальные, да. Вот такие вот дела. Вот так мы встретились, и вечером был концерт. Концерт в Октябрьском шел в Ленинграде. Булат Минжилкиев. И особенно в последние годы это очень здорово. Это говорило о том, что, вернее, говорит о том, что потенциал у него был огромный. С Большим театром Булат работал очень много. И ведущие партии, тем более, как я уже сказал, Бориса Годунова, и блистательно проходил и вместе с Большим театром, и на гастролях за границей. Собчак как-то слушал Булата и говорит: я не понимаю, откуда у Булата, когда он поет романсы, или когда он поет «Вдоль по Питерской», или когда он поет вообще какие-то вещи, вот исполняет русский, откуда у него вот это, что как будто бы это поет русский человек. Едем в автобусе как-то, там большие переезды были между американскими городами. И вдруг я слышу, ну, вроде как мне показалось, что не Булата голос, но поет очень красивую такую восточную мелодию. Я поворачиваюсь и смотрю, что это Булат. А он сидел, ну вот, предположим, я здесь сижу, а вот он вот здесь на кресле на один ряд. Я повернулся, так смотрю. Во-первых, совершенно не басом, а таким высоким, я бы сказал, теноровым голосом он пел киргизскую народную песню. Но как пел? Вообще, это было нечто. Об Иссыкуле он вспоминал, когда мы оказались с ним в Неаполе. Он тогда начал рассказывать об Иссыкуле, что-то. И там очень интересно. Ты бы видел Иссыкуль, там, ах, какой, когда у него гладь, а когда волны. Там, то есть все живописал картины, которые у него с детства, видимо, запечатлелись в душе. 96 жылы мен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратында иштеп аттым эле. Апас Жумагулович Ленинградка барып, Манастын 1000 жылдыгын өткөрөбүз деп калды. Кездешип, сүйлөшүп, Насаке, братишка, давай домой дейт да, үйгө баралык дегендей. Анан мен ал жерде уюштуруучумун, мен айттым, мен бара албайм. Анын үчүн 2-3 күн калыш керек, мага калганга болбойт. Анан абдан өкүндү да, сен үйгө барсаң болмок.
мен туугандарым келбейт, сен биринчи келип атасың деп ошондо мен Торайгырды сагынганын, айылды туугандарын сагынганын элестеттим да. Биз кыргыздар өздүн мекенибизди, жерибизди ушунчалык жакшы көрөбүз да, бул киши дагы bir kadr var, men gölde tartılganda, şu gölde baratkanda, oşo jerde özünü aябай бактылуу сезчү да, жана Антей дейди. Канчалык адам бактылуу болсо да, мындай чыгармачылыкта, а вот сен туура айттың, жеке турмушунда кээде адам бакытын таба албай калат окшойт деп ойлоп калам да. Ошол киши бакытын таба албай калгандай сезилет мага. Ох, тяжко, тяжко мне, тяжко, сознание бессилия моего. Вот у него же был один сын, вот. Он очень хотел детей, ему часто говорил, ну что он у тебя такой вот хулиган, не позорит отца, там, мать, вот. Ну, он говорит, ну что ты, говорит, хочешь, у меня один сын. Ну, он, конечно, немножко подвел своих родителей, вот. И рано ушел из жизни. Я должен сказать, что он бесконечно, просто до безумия любил свою внучку, Айджаночку. Понимаешь? И она его, он просто боготворил ее. Но, к сожалению, допустим, эта Айджаночка полностью военгороль. У тебя как сейчас самочувствие? Да не важно. Я так не могу прийти в себя уже вот после. Что, болел, да? Ну так, неважно, чувствовал себя. 97-жылы август айында келди үйгө. Бакен, атам чүмү берип атты, бир кой алып келиптир. Койдон алып келдим, үйдө кой турбайбы? Жок, атам чүмү берип атты. Атайымын алып келдим. Жолдо токмокдон сатып келдим кой. Атама эсте эметип, конун окутайын деп келдим. Bir jumadan gelem bakın. Amerika gastrolga bir de barmak eken. Afişlerle ilinip kaldı. Ben güt albayım. Yüden gütüp dur dedi. Gütü varan ana soğuk karar geldi. Эркин Габитов, режиссер Мариинского театра, рассказывал, что незадолго до смерти мы были в Финляндии. И там он говорит, мощно, как будто в последний раз чувствовал. Я думаю, у него было очень много завистников. И с ним очень часто, видимо, лукавили. И он очень болезненно это переживал. Ну, конечно, рано ушел. Он мог еще долго радовать своих слушателей, своих поклонников своим удивительным тембром. Я считаю, это огромной потерей не только для киргизского вокального искусства, а для всего мирового вокального искусства. Но, оказывается, он вот завещал, чтобы его обязательно похоронили на киргизской земле. Эми бизде Торайгыр коому бар. Ушул коом
Болот Миңжилкиевдин 70 жылдыгын өткөрөбүз деп, ошол учурда өкмөттөр алмашылып, улук саат берилбей, бизге өткөрбөгүлө деген кагаз келгенде, анан биз айылдын деңгээлинде өткөрөлү деп, айылга Торайгыр коомунун каражаты менен, ар бир адамдардан чогулган каражаттар менен Татнакай элесин, айкелин тургуздук. Мына ошол Болот агабыз дүйнөлүк сахнаны Европа, Америкада театрларды багылтып, ошол жерде эл тытып, белет жок, талаш болуп атканда, ушу кыргыз эл үчүн, өзүбүз үчүн жөнөкөй эле болот болчу. Кайда экен ушу театрдырда айтып экен, артист экен дегенде эле маани. Мындай адамды биз байкабай деле калдык да, чын айтканда. Баалабай да калдык дегенде. Аябай сыймыктанабыз. Ушундай адам менен жердеш болуп, ушундай адам ушул биздин айылда өсүп өнүп, анан ушинтип дүйнөлүк классикага өз салымын кошкон мыкты адам, мыкты эле эмес, мындай көрүнүктүү бийик инсан да. Ал даже ойлойм, аны гений деп айтууга дагы болот. Мой вам дружеский совет и просьба: делайте все, чтобы не только Айтматов и Миңжилкиев украшали золотыми, понимаете, именами своими историю вашего красивого народа, и совсем не маленького народа, конечно, потому что народ велик теми, кого он родил и кого видит весь мир. Argen koygan atımdı, o jaratkan beri gör, bolotda kılıp satımdı, koldan gelse tankımdı. Болот ага качандыр бир учурда кайрадан көл жээгине кайтып келип, таланттуу балдардын башын кошкон мектеп, эл аралык ырчылар катышкан заманбап концерттик зал курсам деп кыялдан түшкөн. Тилекке каршы шумажал ал тилегине жеткирбеди. Многих нет.